Ошол күн бүгүн кадимкидей дагы эле эсибизде. Анткени ошол 2002-жылы 17-март күнү кечинде Аксуунун тургундары телефон чалып калышты. Бизде кадимкидей автоматтар менен аткылашты, жарадар болгондор бар, каза болгондор бар деп Азаттык радиосуна кайрылган учур болгон. 17-марттын эртеси күнү кыргыз бийлиги бул Аксу жергесинде мас болгон адамдар бири бири менен бычакташып ушинтип 4-5 адам каза болду. Бул окуяны дагы изилдеп атабыз деп расмий билдирүүсүн чыгарып ийген. Бирок бул маалымат каражаттарына, дүйнөлүк маалымат каражаттарына чыгып кеткенден кийин кыргыз бийлиги өзүнүн бул жаап жашырганга андан ары мүмкүнчүлүгү болбой, акырында мойнуна алып Аксыда чын эле ушундай ок атуу болду. Андан алгач 5 адам, кийин эртеси күнү дагы бир адам, 6 адам каза болду деп мойнуна алууга аргасыз болгон. Кыяс ошо набыт болгон атуулдарды биз дагы эскерип ысымдарын айта кетелик. 1951 жылы туулган Милетбек Бекмуратов, 1965 жылы туулган Кадыркул Сапаралиев, 1957 жылы туулган Сатымбай Үркүмбаев, 1971 жылы туулган Эркинаалы Четимбаев, 1979 жылы туулган Элдияр Үмөтәлиев жана 1977 жылы туулган Советбек Тагаев мырзалар. Алардан тышкары ушу алардын талабына үндөш талаптары менен дагы Бишкекте мурун саясий ачкачылык жарыяны жүргөндүгүн, алар үзөңгү куштагы жерди Кытайга жеңишинен бериңер деп өтө чоң саясий талап менен президенттик кызматтан кетсин деп чыгышкандыгын, ошондой эле ушул үзөңгү куштагы жерди ушундай мыйзамсыз берүү аракети үчүн ошол кездеги жетекчиликти сындаган депутат Азимбек Бекназаровду тез арада абактан бошоткула деген талаптар менен чыгышкан. Мына ошондой талаптар менен чыккандардын ичинде саясий ачкачылыкка катышкан Шералы Назаркулов деген укук коргоочу мырза дагы мезгилсиз дүйнөдөн кайткандыгы маалым. Мына ушул окуялар Кыргызстандын коомун демократия үчүн күрөштүн жаңы бир баскычына көтөрүп койду десек болот. Туура ошол жалпы кыргыз бийлигинин туура эмес жасап аткан иштерине ошол мезгилдеги оппозициялык маанайдагы саясатчылар катуу каршы туруп, анан кыргыз бийлиги ошол күч менен аларды камакка алып, анан ошол камакка алган бул саясатчы Азымбек Бекназаровду колдоп чыккан Аксынын элин курал менен аларды коркутуп, ок атып, алардын үнүн басып, Кыргызстанда бир катуу бул тоталитардык катуу бир бийликти орнотууну дагы көздөгөндүгүн кийин атайын текшерген комиссиялар дагы айкындап чыкты. Бул элдин үнүн болгону дагы ээн жолдо Бозбек деген ал жерде эч кандай бир коркунуч жарата турган деле бир жагдай жок жерде, ээн талаада элдерге курал колдонуп атып, ушундай бир кыргындуу ок атуу окуяны баштаган бул Акаевдин бийлигинин ал мезгилде биротоло мындай алсызданып чирип бара жаткандыгынын бир далили болчу. Бул Аксуу окуясы кийин бул Кыргызстандагы биринчи инкылаптын келип чыгышына түздөн түз ушул баштоочу болуп берди десек дагы болот да. Ооба, Кыяз, сөзүңө кошумча, дал ошол атайын бир милиция күчтөрүн куралсыз элге каршы ушундай катаал иш чараларга барууга түрткөн буйрукту берген ошол кездеги өкмөттүн башчысы Курманбек Бакиев экендигин кийинчерээк Азымбек Бекназаров жана башка ошол окуя менен түздөн түз тагдыры да байланышкан инсандар тастыктап архивдик маалыматтарды да жарыялап чыгышкандыгын биз айта кетишибиз керек. Жалпысынан Аксы окуясы бул жалпы кыргыз коомунун
авторитардык режимди кабыл албай тургандыгын тастыктаган окуя болуп калды. Бул жөнүндө кийин дагы көп сөз болду. Мына былтыр тарых жана маданият жылында атайын Кыргызстандын президентинин жардыгы менен ушул Аксы окуясын эскерүү күнү жөнүндө бир чечим кабыл алынды. Бул кыргыз эли ар дайым эркиндикти, чындыкты, акыйкаттыкты туу туткан эл экендигин, анын ошол баштаган акыйкаттык үчүн күрөшүнө эч кандай бир курал жарак аларды коркутуп бүркүтүп ок атуу дагы тоскоол боло албастыгын мына ушу Аксыдагы окуя көргөздү. Бул Аксыдагы окуянын сабагы, Аксыдагы окуянын бул каармандыгы кийинки инкылаптарда дагы кадимкидей көрүндү. Кыргыз жаштарын курал жарак менен эч качан, ок атуу менен эч качан коркутуу мүмкүн эместигин.